Менин фамилиям Сагынова Чайгүл Болоткановна. Мен Ысык Көл областы боюнча улуттук медиация борборунун директорумун. Ушул ынтымактуу жашоо долбооруна 2021-жылдан бүгүнкү күнгө чейин алектенип иштеп жүрөбүз. Бул долбоордун орду өлкөдө өтө маанилүү, себеби ар бир аймактарда, региондордо акыркы кездерде мындай чыр чатактар, конфликттүү ситуациялар көп болгондугуна байланыштуу бул ынтымактуу жашоо проектиси эң эле актуалдуу деп эсептейбиз да. Мен бул долбоордун негизинде өзүм ментор болуп дагы дайындалганмын, себеби өзүбүз даярдаган медиаторлорду региондордо, райондордо, ошолордун иштерин жанагы координациялоо, аларга практикалык жардам берүү, элди кабыл алуу мезгилинде кандай кыйынчылыктар болгон болсо, биз ошол кыйынчылыктардан медиаторлорду чыгарып, бир нече ыкмаларга үйрөтүп, эл менен иштегенге, ошондой иштерди ментор аткарат. Эми ментордун жумушу өтө татаалыраак. Бизде бир нече региондор бар, локациялар, ошого барып келүү, ар бирөөсүнө план, ар бир жума сайын планын түзүү, түзүлгөн пландын аткарылышы, ошонун баардыгы ментордун мойнунда, практикалык жардамдан тышкары. Дагы мага лично, өзүмө бул долбоор, бул проект мага өтө көп таасир берди деп эсептейм, себеби менин билимим жогорулады. Ага чейин өзүм медиатор иретинде иштеп жүргөн болсом, азыр болсо менторлук кызматты, медиаторлор менен иштөө, аларга өзүм билген билимимди берүү, тажрыйбамды үйрөтүү, ушул көп нерсе. Өзүм билген нерсени кээде унутуп калган кезде унутуп калышым да мүмкүн, а бирок проект медиаторлор менен иштеген мезгилде ошол билимдеримди кайтадан кайталап, билимдеримди медиаторлорго берүү өзүнчө бул мага деле практика, жакшы бир таасирин берип жатат деп эсептейм.